Өткөн жылы ар кандай факторлордун таасиринде Кыргызстанга келген түз инвестициянын көлөмү 500 миллион долларга төмөндөгөн. Ошол эле учурда ички инвесторлордун да иши жүрүшпөй жатканын депутат Руслан Казакбаев көтөрдү. Айтымында алардын кызыкчылыктары корголбой жатат. Мисалы, электр энергиясын өндүргөн ата мекендик ишканалар продукциясын кайда сатаарын билбей убара. Ички инвесторлор тарабынан жалпы жоонунан 515 миллион сом акча каражатына 2017 жылы Коңур Колон жана Көксай ГЭС-тери курулуп, бир жылда ашык убакыттан бери ишке кирбей турат. Жогорку соттун чечими бар 19 февраль 2019 токтому Коңур Колон Көксай ГЭС-теринин пайдасына чечилгенине карабастан, Улуттук Энергия Холдинг жана Восток Электро бул ГЭС-тердин электр энергиясын сатып албай, Восток Электро келишимге кол койбой соттордун чечимдерин аткарбай жатат. Ички инвесторлордун укугу корголбой, региондорго ресурстардын жетпей жатуусуна Тазабек Икрамов, экономика министри Олег Панкратовду күнөөлөдү. Ал министрдин кесипкөйлүгүнөн шектенип, аны аймактарды өнүктүрүүдө ички инвестициянын көлөмүн жогорулатуу үчүн чара көрбөй жаткандыгын сындады. 2014 бери Конституциялык палатанын чечимине карабастан, мына бүгүнкү күнгө чейин биздин жанагы ички инвесторлордун укугун корголбой келе жатат. Региондорду өнүктүрөлү деп атабыз. Эмне үчүн ушул маселени бүгүнкү күнгө чейин Панкрат чечпей келет? Буга тез чара көрүңүздөр. Болбосо ишти алып бара албаса кызмат ордун карап көрүңүздөр да бунун дагы. Парламентарийлер ата мекендик ишкерлерге тиешелүү шарттардын жоктугуна токтолуп, өлкөнүн инвестициялык климатын өкмөт качан жакшыртат деген маселени коюшту. Азыр сырттан контрабандалык товарлардын агып кирип жаткандыгы да, жергиликтүү ишканаларды аксатууда, дейт эл өкүлдөрү. Мындан улам өлкө ичиндеги өндүрүштөрдү сактап калуу маселеси корч. Базарларда сатылып аткан ундун 90% контрабандалуу болот. Кыргызстанда бүгүнкүндө 25 мел комбинат токтоп турат. Контрабанданын айынан токтоп турат да. Себеби дегенде жасканы одно, ичиндеги ун башкача кылып, арзан кылып алып келишип, биздин ишканалар токтотуп коюшту. Салыштырып карасак, бул жылдагы салыштырмалуу ошол өзүп баратат да. Мисалы, кече күнү комитетте каралып, интернетте жүрөт, ай сайын нефтепродуктуну контрабандадан айын бюджетке 2 миллиард сом түшпөй калып атат дейт. Бул 2 миллиард сом деген ай сайын 20 минимум 20 мектеп болот да, салыштырып карасак. Жыйында айлана чөйрөнү коргоо жана токой чарба агенттигинин башчысы Абдыкалык Рустамовдун мыйзамсыз иштери кайра козголду. Буга чейин анын мамлекеттик, донордук жана глобалдык экологиялык фонддун каражатын иштетүүдөгү коррупциялык көмүскө схемалар аныкталып, материалдар башкы прокуратурага жөнөтүлгөнү айтылган. Мунусунда эл өкүлдөрү аткаминердин шоопуру менен штаттан тышкаркы кызматкеринин агенттиктин атынан эл аралык жыйындарга катышып жүргөндүгүнө нааразычылыгын айтышты. Мына 2018 жылы Женевадагы эл аралык жыйынга өзүнүн шопурун жиберген. Бул дагы актыда так жазылып турат. Штаттагы эмес сотрудник агенттиктин атынан 7 жолу 2018 жылы чет элге чыгып, чет өлкөгө жыйындарга катышыптыр. Бул эмне деген жорук? Биз качанга чейин ушул маселелерди, ушул токой чарбасын жетектеген кишинин мыйзамсыз жоруктарына өкмөт башчысы чыдап отурат. Мындай билдирүүдөн кийин айрым эл өкүлдөрү өкмөт башчыга кайрылып, ага өзүнүн айланасындагы татыксыз кадрлардан арылууну кеңеш беришти. Ал эми депутат Мирлан Бакиров Ооганстандан көчүрүлүп келген памир кыргыздарынын тагдырына кабатыр. Парламентарий алардын баарын Чоңалай районуна көчүрүп барып, жер бөлүп, мал чарбачылыгын жүргүзүүгө шарт түзүп берүүнү сунуштады. Эми алардын турмуш тиричилиги мал менен гана. Мына ошонго ылайык. Эми азыр чыгып атат, коробка терип жүрөт бирөөсү, бирөөсү дагы башка жерде жүрөт. Мындайча айтканда алып келип алып каралбай калгандай маанай жаралып атат да. Ошону бир колго алсаңыз, эми биз түшүнөбүз. Алар бүгүнкү күндө дипломатиялык жол менен дай макулдашы менен гана келген. Толук кандуу Кыргызстандын жарандары азырынча боло элек. Ошондой эле депутат Токтогул районунун атайын фондунун акыркы 3 жылдагы ишин текшерип көрүп, калктын нааразычылыгына чекит коюу зарылдыгын айтты. Учурунда 43 адамдын ээлигиндеги 33 миң гектар суу сактагычка берилген. Аларга кенемте берүү үчүн Токтогул районунун атайын фонду түзүлүп, ага жыл сайын бюджеттен 70 миллион сом которулуп турат. Бирок ал фондду бир үй бүлө мүчөлөрү башкарып, каражат башаламан жумшалат, дейт депутат. Чынара Нурсейитова, Эрнист Өмүралиев, Нью ТВ.